Сары гүластын тамыры 30 метрге чейин кетет. 1-1,5 тоннага чейин гүласты берет. Ошол итальянский ретте, ошол скинаны ошол өзүбүздүн гүластарга улап жерсинте бергиле. Алар ол 3 метрден эк, 2 метрден эк деп фейк кылып көчөтүн сатыш эле. Эгер 2 метр, 3 метр туура эместигин билемин десеңиздер, ошол көчөттүн шагын ийип көрүңүздөр. Бириге бири кайчылашып калса, ошол туура эмес. Мына 5 метрден өсүп атат азыр, мына көрүп атасыңар гүлас деп. Ошону кесип атат. Кескенден кийин эмне болот ошол маалда? Бул тананы багып, мөбасы майдаланып, эме болуп кетет. Болбой калат. Эмелер боюнчачы. Ошон үчүн ошол баардык көчөттү жасаганда, обрезка кылганда табияттын законуна, табияттын эмесин боюнга алып, ошого карай кылыш керек. Намаз окуганга дагы эреже, машинада жүргөндө да эреже, баардык нерседе эреже бар. Бакта дагы эреже бар. Азыр фейковый чыгып, мынаны кесесиңер, мынандай кыласыңар, ол ампутация сумасшедших. Фенологияны билбей туруп, эмени билбей туруп өсүштүн, өрчүштүн эмелерин реклама берип атат. Азыр мына практический жака чыгабыз. Шаптоолордун туура эмес кесилген, өрүктөрдүн туура эмес кесилген, гүластардын туура эмес кесилгенин көрсөтүп, кандай кесиш керек ошону. Мына бул чилдеде куруп калат. Бул азыкты талашат мыналар. Мына көрүп атасыздарбы? Мына. Мына ушу неполноценный генеративный немелер алынат, мына көрүп атасыздар го. Анан кийин мына көрүп атасыз. Мына мөмө. Мөмөсүн көрүп атасыз, мына мөмө турат. Мына шакты учуну албайсыңар азыр. Муну эгер сентябрда алсаңар, манияктагы мөмө бере эле баштайт. Эгер манеттен мантып кыркып коюп атат азыр, маниягын алып таштап атат, манерге мунун жарым кубаты өсүшкө кетип атат. Себеби бүчүргө команда берип коюп атат. Мүмкүн эмес. Ошон үчүн мына манал жерлерден, мына жерлерден мына мынандай жаш шакты коесуңар. Муну мындай кылып кеспейсиңер. 3 жашарга өткөндөн кийин мынандай болуп түлөй баштайт. Түлөгөндөн кийин бул мөмө бербейт. Түшүнүп атасыңарбы? Ордуга мынаны замен коесуңар. Мунун өзү обрезкасы жазгы мына обрезкаларда мына эмелерди алып, мына. Мына көрүп атасыңар, мына. Полноценный эмес, алыш керек булар. Кышты жакшы чыгара албайт булар. Мына. Мынанын учуну кесе турган болсоңор, мисалы үчүн. Мынанын кубаты полный күздө кесилгенден кийин бияка өсүш уже токтоду деп. Анан мынаны мөмөгө неме кылынат. Ошон үчүн мынандай алып, мына көрүп атасыңар, больной. Көрүп атасыңар, мына. Шоп. Мына. Мына ушул шопту кесип, мындай оорулуу шакты обязательный порядке алып ташташ керек. Мына көргүлө, ошол оорулуу шак биринчи очередде алынат. Анан кескенден кийин мынанда өзүндө шоп бар. Мындай карасаңар, Уруп кете албаганы, а? Мына өзөк кылып кескениңерде мынандай кара өзөк болуп калат. Муну кескенден кийин чекесини кырып, кетмен сабы көрсөтүп, замазка кылыныш керек. Мынандай мына ушактарды алынат, көрүп атасыңар, мына. Мына. Мына түлөдү. Мына 3 жашарга жеткенде, 3 жашарга жеткенде мына жактан замена коюлуш керек. Мынандай болуп жаңы шактарды. Түшүнүп атасыңарбы? Эгер алып мындай кыркып, дагы анандай кылып кое турган болсоңор, мындай болуп ствол кете берет дагы. Эме мөмө бербей, ана көрүп атасыңар, только шакл методу менен кеткен да. Жүргүлө ошо. Мына картайган шактарды коюп атабыз дагы, мынаны кесип таштадык. Мөмө бере турган нерсени кесип таштадык. Бу жерден баягы өсө турган бүчүр өсөт. Залда өтө кетет. Алыш керек. Мына мынага окшогон, бул керек эмес мына. Көрдүңөрбү? Мына өзү эле түшүп кетип атат. Мына. Мына. Мынаны, мына мынандай, муну учудан кеспей, мынандайраак жерден мына нерсе жаңы шак коюшка аракет кылыш керек. Мына түлөдү, мына 3 жашарга өттү. Бул только жанын багат. Мынандайка жаш мөмө кыла турган шактарды коюш керек. Азыр мыналарды кесип таштады, мынаны кесип таштады. Буга жарым кубаты өсүшкө кетип атат. Ушул туура бекен? Буну мына кескен адамдар биринчи баягыдай шакел формасыга берип кесип атат да. Буну плодоношение ге кылган жок адамдар. Мына Габыңыз мына кыркканда аман нете кыркыпты. Ороп кете албапты мына. Мына. Ошол, мына азыр көрсөттүк. Бүт мал. Мына кара, мына карагыла да, мына Чирип кете берет мындай болуп. Ирип калат да мына. Өзөгүнүн ичиге кирип кетет. Ичиге кирип кетет. Желим ошондон чыгат мына. Мыналардан. Мына көргүлө, мына ал бияка ирип кетет. Мына ошол, мына шопту көрүп атасыңар. Шопту көрүп атасыңар. Шоптон 45 градус мына каратып, кыйгачтатып кетиш керек. Нете кыркыпты. Ошол нете кырккан. Астынан кыркып. Мына көргүлө, мына мынанда аз гана мөмө калып атат. А ушуну мынандай, мына ушунчалык полноценный стволдорду матке коюп, мынаны кесип, жылда жаңылап туруш керек. Ушул туура болобу же мынау туура болобу? Мынау ушул, мына ушу кесиште шакыл методикасы. Түшүмдүүлүк үч барабар жоголуп атат. Жок болду. Шаптолу тез карып атат. Мына эми азыр айткыла. Кимде опровержение болсо, мына сиз айткан сөзүңүз туура эмес деп. Мына мөмө кыла турган полноценный мынандай, мына көрүп атасыңар. Мына ушул нерселерди, мына нерселерди. Мына мөмө кыла турган немелер мына жерде туруш керек. Мына мынага карап кетирбестен, мына жерде турабы мына. Мына ушуну жерге коюп, 3 жашар болгондон кийин ордуга башканы коюп алып туруш керек. Мына мөмө кыла турган Шапталы чоңоюп атат да, бир чоңойгон сайын буягынан келе берет да. Бар. Жок, чоңоюп мындай сиз келет. Азыр муну келип атасыз дагы, мынандай кылып кыркып келгенден кийин буягын сиз карытып атасыз да мынаны. Сиз карытып атасыз. Мынаны сиз кылып атасыз. Мына ветка, мына ветка көрдүңүзбү? Мөмө бере турган ветка. Ошону маектен коюшка аракет кылыш керек. 3 жашарга өткөндө мына түлөйт. Бул жанын багага баштайт. Мөмө кылбайт бул. А мынандай, мына көрүп атасыздар, мына мынандай шылымчыкты, мисалы үчүн, паяльный лампа менен күйгүзгөндөй болуп, булар өзү эле түшүп калат. Куурап калат. Мына кара. Мына, мынанда азыр мына. Мына коюп аткан болсоңор, мына. Мынаны койдуңар, мисалы, мынаны кесип эме кылып. Эми муну кесиш керек, күздө кесиш керек эле. Мынаны мынандай кылбастан, мынаны күздө кесип. Көп буйтта, эме көп. Мына мөмө турат да мына Мөмө көрүп. көп да. Мөмө көп. А муну биз Шапкада жарымынан да. алып таштап атабыз, мынандай кылыпчы. Мынандай кылып, мынандай кылып. Эми алып койгондон кийин бу жерде эмне болду? Монеттеги бир эките мөмөнү кармайт дагы, мынаяк жагы дагы 1 метрге өсөт. Өсөт. Озор өсө турган маалы. Биз өсүшкө да одновременно команданы берип коюп атабыз. А буну кылыш керек, мынандай жерге. Ошо мынандай жаңы мөмө кыла турган ноданы коюп, ушуну күздө кайтарсаң, мынаяка өсүш мүмкүн эмес. Мына мөмөлөрдү бак деген команданы берип атабыз. Ортону мына коюп, мына жака коюп туруп эле бияктан кетире бер. Ошол мына кары стволдорду, мына түлөгөн нерселерге эмени бербешибиз керек. Мына стволдорду багыш керек эмес. Мынандай жаш нерсени ушул жерге коюшка аракет кылыш керек. Мына. Мына көрдүңөрбү? Мынаны азыр кессеңер, мына, мынаны, муну күздө кесет, мына өз мен пышкан эмесмин деп турат. Мынаны кессеңер, азыр дагы өсөт бул. А мынаны мынаягы мына напрасно багып атасыңар да. Мына жерде миллиард клетканы, стволду багып атасыңар. Бул шакл методикасы. Көчөт жашартыш. Жаралганда жашартыш керек. Жаралганда биринчи шакл өткөнбүз, ошол до конца шакл менен келип атабыз. Жетишке масат болот дегенде жашартат. Жашарт. Мынандай кылып туруп касалыктан. Кесип туруп койгондо мынау кетет эди. Карарып турат. Бул узарбайт, бул кыскарат. Карар өзү. Жакындашып калат да. Мына Кийин мына мына айтып жерде кетеди. Мына жаңы ствол пайда болгон. Буну кесип таштак. А мынандай эски стволдун эмне кереги бар бизге? Ушул жерден мына эки даана мынандай нерсени коюп койгула. Жаңы ветка чыксын. Мына эскини алып таштагыла. Мыналар жаңы веткалар түшүн берсин. Азыр мына ушуларды койсо, мына жерлерден чыгабы кайтып мынандан? Эми кескенде, баштап кескенде ушинтип кесиш керек. Мен мисалы үчүн мына обрезка кылганда кичинекей жаш көчөттөрдөн башташ керек да. Муну мынандай кылып туруп, шакл методикасы бизге окшош үйрөтөт. Мындай алганда мына берсе 10 кило болсо, 10 килодан ашпайт мына эмеси, түшүмүчү. А берген азыгың 5 кило, 6 килограмм берген азыгың бүт баардыгы мынанга кетип калат. Мына мынандай мөбө кылат. Терек болуп калган. Ол теректин мына клеткаларды багып атасыңар. Ошон үчүн мен айттым. Мына атасы, балдары, неберелери. Анан ошол түшүм бере турган неберелерди алмаштырып эле турасың. Мына жаңы мөбө кыла турган шактарды, жаңы нодаларды коесуңар. Мынандай стволду 3 жашар күткөн. Мисалы үчүн кайнолуну дагы 3 жашардан кийин кайнолу түшүм бербейт. Өрүк ам түшүм бербейт. Мисалы үчүн өрүктө мынаны алдыңарбы Баткенде? Мына экөөнү алды. Мынан жаңы нода чыкты. Жаңы чыккан сурк жүргөн ноого какканда маша экөөнү экинчи жылы мына эмени күзүндө учуну кайтарып койсо, буга плодоносящий веткалар, эмелер, мөмөлөр пайда болот. Себеби ол команда бербей койдук. Кийинки жылы мына экөөнү беришибиз керек. Анан анан кийин мынау менен мынау. Ошентип Баткенде өрүктү, кайнолуну ошол мына методика менен. Себеби бунун мынабул шапталы менен кайнолунун, өрүктүн веткасы бир жылда уже пышып, экинчи жыл түшүм бере баштайт. А алма, мынандай груша, нак, гүластар үчүнчү жылы калтак пышат. Биз мына жерден кесип койгондон кийин, мына азыр өсө турган ростковый бүчүргө команданы берип койгондон кийин бул кетет. Дагы кийинки жылы дагы шакыл кылабыз. Биздин 90-95% өмүрүбүз дагы и дарагыбыз дагы мээнети колубузга тийбейт. Обрезка шакыл туура эмес. Шакыл эккен жылы эле ошол 25-майда биринчи эмени түзүп коесуңар, форманы. Форма. Шакыл бул форма. Жылда мына шакыл формасы менен обрезка туура эмес. Мына опровержение болсо бергиле, мына доказательство, мынандай кылып туруп учуну, мынандай кылып туруп кесип таштап, мындай чубучокту калтырыш мүмкүн эмес. Обрезка туура эмес. Өзү үкүп кетет да. Бул мен мындай кээ бир жерде барып атам дагы, адамдарды обрезка кылып атканды бар, туалетиңди кур, бул сенин ишиң эмес. Билбегенден кийин эмне кыласың деп аралашып. Бул мына дарактын фенология развития Ал растения. Башкага өтүшүп кетти да, бүт кыркып жаш болду эле. Ошон үчүн мына азыр мына ушунда, мисалы үчүн айтайлы, мына ушул 200 килограмм, 300 килограмм бере турган болсо, ошонун 100 килосун ham, 50 килосун ham ала албай атабыз да. Калганы бүт тананы багып атабыз. Ким ана ушуга согласен болсоңор, мен мына ушуга согласенмин, сиздин айтканыңыз туура дегиле. Же болбосо мына биздики мынандай болуш керек деп. Эмелерин бергиле. Силер өзүңөр дагы эме кылышыңар керек. Ой жүгүртүшүңөр керек. Ойлонуш эмес, ой жүгүртүш. Мына көргөн атасыңарбы? Мына кескенде мынаны алып таштайт. Чтобы мынабыл мына чекесини пычак менен кесип койсоңор, кетмесе. Мына мынанга минет. Мына жууруп кетет. Ороп кетет. Ороп кетет. Ороп кетет, а. Мынандай кылып туруп кесип койгон болбойт. Мына алсаң дагы ошондой өзөк болуп атат. Астынан кесилиш. Мына шопту көрүп атасыңар, мына шоп. Кудай Таала берген шоптон. 45 градуста кесилет, чтобы ороп калыш үчүн. Мына ушундай обрезка болот. Обрезка мынандай кылып туруп, эски шакты жоготуш керек. Ордуга жаш, мынандай бакубат нерсени мына жерлерге коюп, ол 3 жашар болгондо дагы ордуга замена коюп, жаңылап кесиш керек. Мына учудан алынбаш керек азыркы өсө турган маал. Мынанын жарым кубаты ошол өсүшкө кетип калат. Мөмөгө карабай. Муну күздө кесип койсоң, өсүшү токтойт. Мына мөмөлөрдү бага баштайт. Азыр муну кеспесең. Баарда кеспей, күздө кесиш керек. Күздө кесилет. Азыр мынандай чучтугу ничке бүчүрлөр бар го. Буну өсөдөгөн ошонун эстафетасы. Шуну очуру. Endi buni kuzda hamda qaysi shu 5 sentyabr. 5 sentyabrda. 5 sentyabrda, 5 sentyabrda. Мына ол бүчүр, өсөдөгөн бүчүрлөр. Мына бүчүрлөр. Эстафетаны мына данга берет. Ha, endi bizda bir narsa bo'lyotadida, 5 sentyabrda, 5ida, 10ida kessangiz, kuz issiq kelsa, shuni kesasiz mana bunavini kessangiz. Өспөйт, өспөйт. Кечирип коем. O'sib qo'yyapti. Өспөйт. Men sinab ko'rdimda. Yok. Мына кылың. Мына 5-жумада Issiq kelyaptida bizda. 5-жумада 3те гуматты куя бериптир. Мына караңыз. Вегетационный периодда гуматтык дарыны бере бериптир, куя бериптир. Мына сур кубат кетиш керек да. Энергия ушуга чыгып кетип атат. 5 сентябрда, 15 сентябрь, 5 сентябрда уже тең таразыга өтөт дагы, мынабы сур сүрүлбөйт. Мына колтугудагы алган мына шактар бар го. Мына ушулар чыкпайт сентябрда кесилгенде. Муну азыр баарда кесиң, мына эле дагы. Мынау шакл методикасы. Жылың шакл кылып атат. Сонда көчөттү эски шактарын алып туруп жашартса, томур бакубат, наргылар сонда күчтүү болуп көчөт тура берет экен да. Мына мисалы үчүн азыр мына гуластарды ham мындай мөмө кылбай койду, кетти өдөө, карабы. Мына узун 5 метр, 6 метр, 10 метрлик кетип атат. Ошону мына мынандай кыйгачтатып кесип койдуң азыр ушу күндө. Жаңы ноуда чыгат 5-6 болуп. Ошол жаңы чыккан ноуда шакты биз ийип эме кылып коебуз, жашартып. Жаш гүлас болот. Кааласаңар улап койгула, кааласаңар эме кылып койгула. Кийин мынауны, мына жагыны чоң гүластарда мынагыны кесет. Омоложение берет. Кийинки жылы буягыны кесет, анан буягыны кесип туруп жашартып алса болот гүлас. Гүласты өзү нече жылда бир путайт? Гүласты основной күзүндө путалат. Мисалы үчүн мындайда карагыла, 5 сентябрдан 25 октябрга чейин кесилген жер бүтүп кетет, жара. Регенерация болот. Ошол методдо эме болот. Ошол мына мисалы үчүн мына учудан кесип койдуң, өсүш токтоду. Мына мисалы үчүн ярусный болуп учуда калды, үчтө болуп учуга кетип атат немелер. Ошону кестиң, мындай ылдыйлатып бир жылдыктарды пасайтып, бир мындай өйдө ылдый кылып кескениңден кийин ошого кеткен кубат мына бүчүргө кетип туруп багып ала алат. Түшүнүп атасыңарбы? Мына ушундай эмелер бар. Мына мисалы үчүн гүластарда эң учудагы шактар бар. Бүчүр аралыктары алыс болот дагы. Ошол шакты алып уласаң, ошол эркек шак болот. Ол эркек шакты улап койгондон кийин эркек гүластар базарга барсаң көгөрүп турат, эме болот. А прививка кылганда мына күнгөй жагынан баягы кызарып турган плодоносящий бүчүр аралыгы жакын мына ургачы веткаларды алып улайт. Ошондо анан гүлас болот. Эгер эркек гүласты коюп койсоң, адамдын белиден катта болсо ham 10 килодон ашык нерсе бербейт. Ошон үчүн обрезкада пайда эмеси көп. Мына колтугудагы чыккан шактарды, мына эмелерди кесип ала турган болсоңор, ошого быйыл кайтып чыкпайт булар сентябрда кесилгенде. Азыр кессеңер чыгат. А ошого кеткен азык зат. Мына даңге калат. Бүчүргө калат. Мөмө кыла турган бүчүргө калат. Бериш керек. Эгер силер мынандай полноценный мына жерде туптар мынандай турат, мына төрттө, беште мыналар кетип атат, маньяктар да турат.